14-cü август. Кудай кечиримдүү жана ошол эле учурда адилеттүү. Дөөт ойноштук кылгандан кийин жана адам өлтүргөндөн кийин Натан пайгамбар ага келип мындай дейт. Теңир күнөөңдү кечирди. Сен өлбөйсүң. Бирок ушул ишиң менен душмандарынын теңирди жамандоосуна себепкер болгонуң үчүн төрөлгөн балаң өлөт. 2-чи Шемуэл 12-чи бөлүм 13-чү 14-чү аяттар. Кудайдын дөөттүн күнөөсүн кечирип койгону нааразычылык туудурбай койбойт. Себеби Урия өлдү. Батшеба зордуктоого дуушар болду. Наристе да өлөт. Бирок Натан теңир күнөөңдү кечирди деп айтып жатат. Ушундай да болобу? Дөөт ойноштук кылды. Ал киши өлтүрүүнү буйруду. Калп айтты. Теңирдин сөзүн бар калган жок. 2-чи Шемуэл 12-чи бөлүм 9-чу аят. Кудайды жек көрдү. Анан теңир оңой эле анын күнөөсүн кечирип койдубу? Бул эмне деген адилет сот жүргүзгөн кудай? Сот зордуктоого, киши өлтүрүүгө жана калп айтууга жөн гана көз жумуп кое албайт да. Адилеттүү сот андай кылбайт. Бул Павлды ойлондурган эң чоң теологиялык көйгөйлөрдүн бири болчу. Бул суроо бүгүнкү күндөгү адамдарды кыйнаган суроолордон абдан айырмаланып турат. Кудай канткенде күнөөлөрүбүздү да кечире алат жана адил бойдон да кала берет. Римдиктер 3-чү бөлүм 25-26 аяттарда Павл мындай деген. Кудай өзүнүн чыдамдуулугу убагында мурунку кылынган күнөөлөрдү кечирүү аркылуу өзүнүн адилеттүүлүгүн көрсөтүү үчүн Машаяктын төгүлгөн канын Райым курмандыгы катары ишеним аркылуу сунуш кылды. Азыркы учурда өзүнүн адилеттүүлүгүн көрсөтүү үчүн ушундай кылды. Ал Исага ишенген адамга адилеттүү жана актоочу катары таанылсын. Башкача айтканда, эгер Кудай дөөттүн күнөөсүн көрмөксөнгө салып, аны жаап жашырып койсо, анда биз сезген нааразычылык туура нааразычылык болмок. Бирок ал андай кылган жок. Кудай дөөттүн убагынан нечендеген кылым өткөндөн кийин өзүнүн уулу Иса Машаяк келип, дөөттүн ордуна өлө тургандыгын, ошондуктан дөөт анын ырайымына жана келечектеги куткаруу ишине болгон ишеними аркылуу Машаяк менен биригерин алдын ала көргөн. Кудай өзүнүн жеткилең билимге ээ болгон акылы менен дөөттүн күнөөлөрү Машаяктын күнөөсү катары эсептелип, Машаяктын адилдиги анын адилдиги катары эсептелерин жана ал өзү акыйкаттуу жол менен дөөттүн күнөөсүн Машаяк үчүн кечире тургандыгын билген. Кудайдын уулунун өлүмү адилетсиз көрүнгөнү менен ал аркылуу көрүнгөн Кудайдын даңкы жетишээрлик болгондуктан Кудайдын дөөттүн ойноштук кылгандыгын киши өлтүргөндүгүн жана калп айтканын кечиргени адилеттүү иш болуп саналат. Биздин күнөөлөрүбүздү да ал ошентип кечирген. Ошентип, Кудай өзүнүн адилеттүүлүгүн жана калыстыгын толук сактайт жана ошол эле учурда күнөөлөрүнүн канчалык чоң жана канчалык оор болгонуна карабастан Исага ишенгендерге ырайым кылат. Бул чынында укмуштуу жакшы кабар.